Саламатсызбы? Региондо Абалким автордук программасы. Акыркы 10 күндүн ичинде орун алган Кыргызстандагы окуялар өлкөбүздүн тарыхында кезектеги унутулгус учурлардан болуп калды. Кыргыз эли өзүнүн биримдиги, ынтымагы жана албетте биринчи кезекте эр жүрөк жоокерлеринин баатырдык аракеттеринин арты менен эгемендүү Кыргызстандын бүтүнлүгүн сактап кала алды. Тажик бийлигинин кара ниет куралдуу агрессиясы Кыргызстандын аймагына кол салып, жергиликтүү элин кырып салып, жерине ээлик кылып алабыз деген тилеги таш капты. Душманга каршы күрөштө баатырдык көрсөткөн ата-бабаларыбыз тууралуу тарых китептеринде окуп же кино тасмаларда көрүп келген коомубуз бүгүн эми дал ошондой баатырдыкты учурдагы замандаш эр жигиттерибиз жасап жатканына күбө болуп отурат. Душман канча айла амал кылбасын, канчалык кыргыз элин иштен бөлүп жарып, алсыратып биримдигин кетирүүгө аракет кылбасын, бирок алардын максаты ишке ашкан жок жана мындан ары дагы Кыргызстаныбызды ар кандай душмандан Кудайым өзү сактап, жергебизде тынчтык гана болсун деп тилек кылабыз. Мекен үчүн өз жанын берген жоокерлерибиздин жакындарына сабырдуулук тилейбиз жана баатыр уулдарды тарбиялап өстүргөн ата-энелерине башыбызды ийип таазим кылабыз. Душман кол салганда дароо амбицияларын четке сүрүп, чапатырмак киришип, колунан келген жардамын берүүгө шымалана киришкен элибиз менен албетте сыймыктанабыз. Кыргыз эли башка дүйнө элдеринен дал ушул сыпаттары менен өзгөчөлөнүп, дал ушул мүнөзү менен өзүн эл катары жок болуп кетүүдөн сактап, миңдеген жылдардан бери жашап келе жатканын баарыбыз жакшы билебиз. Башыбызга кара булут айланган учурдан пайдаланып, ушул душмандын кол салуусун дагы өзүнүн жеке пиарына, жеке кызыкчылыгына колдонуп жандалбастаган айрым тараптарга болсо, албетте бааны жараткан өзү берери шексиз. Мындайда душмандан ашып өтсө өткөн, бирок кем калбаган өзүбүздүн айрым ичибиздеги мекендештерибиздин жүзүн дагы бир ирет так көрүп алууга тагдыр өзү бүткүл кыргыз элине мүмкүнчүлүк түзүп берди тура. Мунун баары албетте тарых. Ал эми тарых болсо биздин келечегибиз үчүн так жол көрсөтүп берүүчү эмеспи? Бул ирет тажик агрессорунун бир учурда Кыргызстандын 20га жакын чек ара багыты боюнча кол салуусу, кыргыз тараптын алдын ала берген эскертүүлөрүнө куулук менен мамиле жасап, эч кандай куралдуу кол салуу болбошун кайра белгилеп отуруп, бирок иш жүзүндө таң атпай туруп жакын тургундарыбызга кол салуусу албетте учурдагы тажик бийлиги кыргыз жерин ачыктан ачык курал колдонуу менен басып алууга аракет кылганын даана көрсөтүп турат. Бирок айрым акылдуу сунуп, элдин көңүлүн башка жака бургусу келип жаткан биздин интернет баатырларыбыз айтып жаткан жөө жомокторду эске албаганда, кыргыз чек арачылары жана тийиштүү аскердик түзүмдөр тажик агрессорлоруна жетиштүү сокку берип, бир эле учурда 150 миңге жакын тургундарыбызды коопсуз жайга көчүрүп кете алды. Албетте мунун баары Баткендеги жергиликтүү элибиздин түздөн түз колдоосу жана абалды туура түшүнүү менен жасаган аракеттеринин жардамы менен болду. Эгер мындай ыкчам аракеттер көрүлбөгөндө, абалга өз учурунда туура баа берилбегенде, жүздөгөн, балким миңдеген мекендештерибиздин каны төгүлүп, тажик бийлигинин куралынан, аткан ракеталарынан, минометторунан ажал таап калышы талассыз эле. Муну эми Баткен жана Чоң Алайдагы жергиликтүүлөр толугу менен түшүнүп, өз көздөрү менен көрүп турганы анык. Демек, кыргыз аскерлерин же кыргыз бийлигин тажик бийлигинен ашып өтүп жамандап, каралап, аракетсиздикте айыптагысы келип отурган төшөк баатырларынын сөздөрү албетте бир тыйынга кымбат бир куру сөз болуп калды. Алар интернетте акылдуу сөздөрдү жазып коюп, жылуу төшөктө уктап жатканда, Баткенде жүргөн эли журт, аскерлер жана аскер башчылары душман менен айыгышкан салгылашуулар менен алек болуп, өзүнүн жаны менен, болгон күчү менен мекенибиздин 1 сантиметр жерин душманга бербейбиз деп кан кечип жатышты. Ал эми клавиатура артынан эрдик кылып жаткандарга болсо, кимди кызматтан алыш керек, кимди кызматка коюш керек, кайсыл блогерди камактан чыгарыш керек, кайсыл саясатчы билимдүү, кайсыл аскер башчысы ката кетирди, күнөө анда, күнөө мында деген сыяктуу маселелер зарыл болуп жатты. Кээ бир саясатчылар болсо көчөгө артынан акырын Ак үйдүн алдына митинг уюштуруп коюп, өзү өлүмүш болуп, депутаттардын артына өтүп жашынып, эч нерседен кабары жоктой, митингге эч кандай тиешеси жок адамдай болуп, баягы эле адатынча туруп берди. Баары бүтүп чек арада абал турукташкан соң албетте
özü daim aytıp жүрgөн özünün bakma blogerlerin жетелеп alıp Batkenge barıp 5-6 adamды çoğultup alıp akıl yürötüp koz süylöp keleverdi. Uşunu menen жалган жашоонун dagı bir uçurları öttü da ketти. Prezident Japarov menen УКМК başçısı Taşiyevdi жемелеп, күнөөнүн баарын ушул эки кишиге коюу пропагандасы эми дагы ого бетер күчөй турганы анык нерсе. Анткени баарыбыз байкагандай чек арага тажик тарап кол салды деген мүнөттөн баштап, кубанычы койнуна батпай, ушунчалык сүйүнүп, кыргыз тараптан мынча адам каза болду десе, ого бетер асмандан издегени жерден табылгандай бактылуу болуп, майрам болуп аткандай кубанып отургандарды да соц тармактардан көрүп турдук. Кантип бийликти жамандасам экен, кантип буларга элди каршы тукуруп, бийликти ала калсам экен деп айласы кетип, башы катып отургандар үчүн албетте тажик агрессорунун кол салуусу, андан кыргыз тараптын жоготууларга учурашы майдай жакты да калды. Эми булар ар эки сөзүнүн биринде чек арада мынча адам каза болду деп, Жапаров менен Ташиевди болушунча каралап, асылып эле жатып калышары анык. Арасында кээ-бир өзүнүн ичиндегисин тыя албаган артисттери ачык эле кыргыздар утулдуңар деп кубанып, соцсетте майрам кылып отурганын да көрдүк. Бирок булар эч качан дал ошол Жапаров менен Ташиевдин ыкчам аракеттеринен улам сатып алынган заманбап курал-жарактар жана аскердик техникалардын өз убагында туура жасалган аракет экенин айта алышпайт. Ошол көрүлгөн чаралардан улам тажик агрессору тумшукка катуу сокку жегенин, өзү катылып анан катыгын алганын эч качан баалап, ыраазы болуп айтышпайт. Тажик агрессорунун артында канчалык чоң державалар же канчалык чоң күчтөр турганына карабастан, душманга өз убагында тайманбастан татыктуу жообун бергенин эч качан кыргызстандык катары сыймыктанып айта алышпайт. Туура, жоготуулар болду. Бирок ал жоготуулар Кыргызстаныбыздын, мекенибиздин жерин коргоо үчүн, кыргыз элибизди коргоо үчүн болгонун түшүнүп турушса да, түшүнмөксөн болушат. Тажик агрессору кандай жооп алганын, канчалык жоготууларга учураганын биздин ичибиздеги душмандар эле эмес, тажик бийлиги өзү дагы айткысы келбейт. Кандай болгон күндө да кыргыз элибиз жана бүткүл дүйнө жүзү бүгүнкү кыргыз бийлигинин позициясын так жана даана билди. Президент Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун бийик трибунасынан бүт жер жүзү уга тургандай кылып, биздин тилек максатыбызды айтты. Эми мындан ары албетте эли жерибизди коргоо үчүн, бейиштей болгон мекенибиздин бир уч топурагын дагы душман колуна карматып койбоо үчүн дагы да болсо биримдикте, ынтымакта жана албетте күчтүү даярдыкта болушубуз абдан зарыл. Баарыбыз так билгендей, Кыргызстан бир гана өзүбүзгө, чыныгы мекенчилдерге гана керек. Эч качан биздин ата журтубузду бирөөлөр келип коргоп, өнүктүрүп, өстүрүп бербейт. Ар бир элдин, ар бир өлкөнүн өзүнүн улуттук кызыкчылыктары жана өзүнүн проблемалары өзүнө жетип, ашып турат эмеспи. Андыктан өлсөк дагы, каныбызды, жаныбызды берсек дагы, келечек урпактарыбызга Кыргызстаныбызды чек арасы бүтүн, улуту сакталган, тили сакталган өлкө катары өткөрүп берүүгө ар бирибиз милдеттүүбүз. Саламатта калыңыз. Кыргыз тарап бөтөн бирөөнүн жерине көз артпайбыз, бирок 1 сантиметр жерибизди бирөөгө бербейбиз.